Мына Резебек устазымызга алгысыбызды билдиребиз. Бул кишинин Алла денин сау отбасын аманысын, билимин зыяда кылсын. Алла Таала сауаптарын арттырып, дарежесин бийик кылсын. Осындай халкыбызга кызмет кылып, сондай бакыт саадатка жете берсин. Амин. Осы халкыбыздан үлкен алым, галым жигиттер, карылар чыга берсин. Амин. Элибиз тынч, халкыбыз аман болуп, ынтымак береке берсин. Аллах. Амин айткан. Рахмет.